Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 7-сентябрь, туугандар, 2024-жыл. Заргер жайлоосунан мына ушул үй жок болуп жатат, туугандар, көрүңүздөр. Бирка номери 6609 болгон мына ушул уй жоголуптур. Эгер көргөн билгендер болсо, экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланыш койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Бир 15 күндөн бери жок болуп атат дейт. Эгер короңуздарга, малыңыздарга кошулуп кеткен болсо, жайлоодон келип атып, ушул экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланыш койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Андан кийинки ээни оң жамбашында «Э» деген тамгасы дагы бар экен ээн белгилеринен. Анан кулагында биркасы 6609 деген. Мына ушул уйду көргөн билгендер болсо, сөзсүз экрандагы номерлерге кабарлап коюңуздар, туугандар. Жок жаман, издеген жаман. Андыктан ар бир мал баккан бир туугандарга дагы ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Эч кимдин малы жоголбосун, эч ким жок издебесин, туугандар. Андыктан колдоо иретинде табылып калсын деген бир жакшы ниетте экрандагы бармакчаны басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.